Саламатсыздар бизнес-партнерлор, бүгін біз измельчитель мен пиязы майлап көрейіз, артикул 11422, негізіле бұл айвай ұңғайлы екен, мен балдарым уже алмаларды майлап жеватшат, терка мені майлап жеватшат, азыр ем уже бұл ұшыл измельчитель мені майлап жеватшат. Пиязы майлап көрейіз, негізіле өз көпчілік айымдар ұзған, көпчілігіні пиязы тұрған жақпайды, маға жақпайды, мысал үшін. Ошондуктан бул пиязды турганга өтө сонун удобный экен. Ылдыйында да мындай резинасы бар экен. Бул койгонуңузда стол үстүнө койгондо сыгаланып кетпейт. Мынакей азыр 5-6 жолу эле тарттым, өзүңүздөр көрдүңүздөр. Уже мындай кылып майдалап койду, крупныйраак кылып майдалады. Эгер силерге майдараак керек болсо, анда көбүрөөк тартсаңыздар уже дагы более майдараак болот. Анан эң негизгиси бул өтө тез болот. Өтө тез убакыттын ичинде майдалайт экен дагы. Анан еще мындай баары текши формада, бирдей формада алып мындай майдалап, соң кылып майдалап коет экен. Сөз түрдө ушул измельчительди алыңыздар. Артикул 11422. Бул мындай помощник ар бир хозяйкага, ар бир үйгө керек.